Достор, аба ырайга карабай, тапочкам чечилип. Достор, кандай гана аба ырайы болбосун, жамгыр болобу, кар болобу, биздин курулуш иштерибиз активдүү жүрө берет, эч токтобойт. Бүгүн биз Каракол шаарындабыз. Ушул объект боюнча сизге маалымат бергенге туура көрдүк. Анда эмесе кеттик. Бул жерде 1 бөлмөлүү, 2 бөлмөлүү жана 3 бөлмөлүү батирлер жайгашкан. Биринчи этапта 420 батир берилет. Анын жарымы кезекте турган жарандарыбызга берилсе, жарымын сиз, урматтуу жаран, үлүштүк курулуш механизми боюнча сатып алсаңыз болот. Баса, достор, бул турак жай комплексинде 1 чарчы метрдин баасы 78 750 сомду түзөт. Ал эми бул объекттеги биринчи этаптагы батирлердин тапшыруусу 2025 жылдын аягына пландалган.